Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде Жумалык маалымат аналитикалык программасы, анын алып баруучусу мен Абай Нурбашевиков. Алгач бул аптада катталган окуялардын кыскача түрмөгүнө назар салыңыздар. 27 февраль, дүйшөмбү. Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун парламенттик ассамблеясы Өмүрбек Текебаевдин кармалышы боюнча жагдайга өтө жакындан көз салып турат, маалымат уюмдун өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Кыргызстандык таэквондочулар Казакстанда өткөн турнирден 1 алтын, 7 күмүш жана 4 коло байге тагынып кайтышты. 28 февраль, шейшемби. Орусия президенти Владимир Путин Кыргызстанга келип, өлкө башчысы менен жолугушту. Тараптар чек ара, эл аралык коопсуздук, экономикалык долбоорлор, баж биримдиги туурасында кеп козгошту. Өмүрбек Текебаевдин адвокаты 1 май райондук сотунун Текебаевди 2 айга камакка алынсын деген чечимин жокко чыгаруу өтүнүчү менен Бишкек шаардык сотуна кайрылды. Бир топ айдан бери ар кандай жагдайда шайланбай келген Шаркай өкмөтүнүн башчысы дайындалды. 1 март, шаршемби. Кыргыз Республикасынын өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков экономикалык кызматташтык уюмунун 13-ү саммитине катышты. Жогорку Кеңеш Сегизбаев менен Жолдубаеваны жыйынга чакырып, Текебаевка тагылган дооматтарды сурашты. Президент Алмазбек Атамбаев кол койгон жарлыкка ылайык Фарид Ниязов мурда ээлеген кызматынан бошотулуп, президенттин кеңешчиси болуп дайындалды. Ал эми аппарат жетекчисинин кызмат ордуна Сапар Исаков келди. 2 март, бейшемби. 25 жыл аралыгында Кыргызстан өзүн Бириккен Улуттар Уюмунун ишенимдүү нүктөсү катары көрсөтө алды. Бул тууралуу Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы Антонио Гутерреш билдирди. Кыйноолорго каршы улуттук борбор өкүлдөрү Ата мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин абалы менен таанышып, анын дооматы жок экендигин билдиришти. Жаз майрамдарын Нутурлай Ош мамлекеттик университетинин студенттери кыргыз элине таанымал мыкты айымдар менен жолугушту. 3 март, жума. Бул күнү кыргызстандыктар мамлекеттик туу күнүн белгилешти. Кар көчкүдөн жапа чеккендерге тез арада жардам бери керек, мындай пикирди депутат Улан Примов айтып чыкты. Оштун Алай футбол командасы Дордойду утуп алды. Ош шаарында автотоктомолор мекемеси 2016 жылы коюлган планда толук аткара алган эмес. Шаардык бюджетти карауга алууда бул маалымат ачыкталды. Бирок мекеме жетекчиси мындай маалыматтар такталбаган жана туура эместигин айтат. Чындыгында шаардагы кайсы унаа токтоочу жайлар мамлекеттики жана ал канча сом болуусу шарт? Гүлмайрам Рахманбердиева кызыгып көрдү. 2017 жылга карата каражат маселесин бөлүштүрүү кандай жүрөт? Аны тактап көрүү үчүн шаар тургундары, эл өкүлдөрү, шаардын аткаруу бийлик мүчөлөрү менен биргеликте бир жыйынга топтолушту. Максаттары каражатты шаар аймагы үчүн маанилүү жана маңыздуу тартипте жумшоо. Негизи быйыл бюджет үчүн карала турган сумма былтырга караганда бир топко азайган. Быйылкы жылдын эсебинен 199 миллион 844 миң 900 сомго азайды бюджетибиз. Былтыркы жылдын эсебинен салыштырмалуу. Шаар казнасын толтуруу эң биринчи жеке ишкерлерден, жарандардан түшкөн салыктан көз каранды. Жаңы мыйзамга ылайык сатуудан түшкөн салык бардык аймактарда алынып салынды. Андыктан шаардын казнасына да бул нерсе кедергисин тийгизбей койгон жок. Анын ичинен салык кирешелери 714 миллион 850 миң, бул болсо 86% түзөт. Салык эмес кирешелер бул 39 миллион сом тегерегинде болуп атат. Бул 4.18%. И андан сырткары бюджеттик мекемелердин атайын каражаттары. Бул 75 миллион 19 миллион сом, же болбосо бул 9.1% түзүлдү. Бюджет коомдук угууга жыл сайын алынып чыгарылат. Бирок анда айтылып, көрсөтүлгөн көйгөйлөрдүн көпчүлүгү чечилбей эле келе жатат. Мындай пикирди көз карандысыз уюмдардын өкүлдөрү айтышат. Алар коомдук угууда жарандар тарабынан айтылган маселелерге олуттуу кароого чакырат. 2007 жылы 38 суроо талап түрсө, 2016 жылы 60 ашык сураныштар болгон. Ошондой эле жарандардын демилгелери үчүн былтыркы жылы 15 миллион сом каражат бөлүнсө, быйыл ал 5 миллионго азайган. Көз карандысыз уюмдар суроо талаптардын толугу менен аткарылбай жатканына жана каражаттын быйыл аз бөлгөнүнө нааразы. Азыр 43 күн этегинде 14, азыр 2017 өтөт да.
То есть есть вопросы, которые не выполняются из года в год. Мисалға алсақ жана пандустар жөнінде жылда айтылады ушул жерде. Инвалидтер тараптанча пандустар жасап берле бизге деп, бирок пандустар жасалбай келет да. Жашоочулар арызданган көйгөйлөрдүн көпчүлүгү көп кабаттуу үйлөрдө жана айынын айланасындагы кемчиликтер. Жыйындын жүрүшүндө эскилиги жеткен турак жайлардын абалы жана коомдук социалдык багыттагы маселелер көтөрүлдү. Ошондой эле маданият кызматкерлери да маданият жаатына көңүл кош мамиле жасалып жатканын арызданышат. Шаар боюнча 300ден ашык бала бар, мүмкүнчүлүгү чектелген балдар мектепке чейинкилер. Ошолордун арасында 30 гана баланы кантип алатаны бир бүчүрдүн сурагы. Жапар Урмон сизден сурап кетерин бизге. Ошондо бир кеңирирээк участкабы, же кеңирирээк бир имарат берсеңиздер жакшы болот эле. Арасын жарыктандыруу маселеси өтө бүгүнкү күндө кыш болуп турат, себеби адам жашоочулардын коопсуздугу бюджет зарыл болуп атат. Урдап тонолор, үй мүлктөрүн, автоунаалардын тетиктерин урдап көп фактылар болуп атат. Ошого сөз шаар бюджетине сенен курулат деп убада берилди эле, ошондой иш кылышка жашпайбы. Менин бул жерге чыкканымдын себеби ушул 4 жылдан бери ушул Сайбеков көчөсүнүн 48 АБВ үйлөрүндө газдаштырылган эмес бүгүнкү күнгө чейин. Экинчиден бул жер подстанция өзүнүкү эмес, кайсы бир эч кимге тиешелүү эмес подстанцияны пайдаланып жатышат. Атуулдар тарабынан айтылган суроо талап, арыз муңдар жоопсуз калбайт. Жалпысынан коомдугууда 60га жакын суроо сунуштар түрсө, алардын баары кароого алынат. Шаардык кеңештин төрагасы Жапарбек Ормонов берилген бардык жарандардын арызы сөзсүз кароого алынарын белгилейт. Коммуникация, жанагы суу менен камсыздоо, канализация маселеси, газ түтүктөн тартып берүү маселеси, көп кубаттуу үйлөрдүн баягы сыртын боёо иштери, ошошон көптөгөн сунуштарды негизинен ушул багытта болду. Ичинде бирок жакшы сунуштар да түштү. Маселени айтатын болсок, ушул баягы коомдук жайларда ажатканаларды куруу боюнча дагы жакшына каршы ошошон сунуштар түштү. Биз анын баардыгын жыйнап, протоколдоштуруп, аткаруу бийлигине жөнөттүк. Кудай буйруса, эми келаткан ушул бюджет бекитилгенден мен ойлойм, ушул аткаруу бийлиги сунуштарды кабыл алып, ушунун негизинде иш алып барыш керек деп. Шаардын киреше булактары аз болууда. Бийлик башындагылар салыктан түшкөн каражатты гана карап туруусу туура эмес. Андыктан киреше булактарын көбөйтүү үчүн ар тараптан издөө заман талабы. Бүгүн өкмөт уюм өкүлдөрүнүн айтымында коомдук угу өткөрүлгөн менен жыйынтыгы жемиштүү болбой жатат. Шаардын ичинде киреше булактары көп. Киреше булактары көп, бирок бизге ошол жылда элдин өзүнүн налогунан башка жаңы налогторду көрсөтпөт, киреше булагын көрсөтпөй атышат го. То есть мен ойлойм, бул деген мэриянын ишмердүүлүгүнүн тез жагы. Өзү мэрия киреше булагы менен бизге жылда киреше булагы жөнүндө отчет беришпейт. Бизге жылда ошол жылдын бюджети кантип иштетилген боюнча отчет берет да. Эми жылдын бюджети кантип иштетилүү боюнча ал көрүнүлө турат. Коомдук угууда айтылган бардык сунуш пикирлер шаардын бюджетин бекитүү мезгилинде сөзсүз эске алынарын эл өкүлдөрү билдиришет. Шаардык кеңеш депутаттары быйылкы жылга карата калаа бюджетин 6 март күнү сессияда кароого алып бекитип берери аныкталды. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, жумалык маалымат аналитикалык программасы үчүн. Ош шаарынын Курман Жаннатка 2 аймактык кеңешине караштуу дача участкасында 80 үй бүлө коркунучтуу абалда. Анткени аталган аймак 2 жылганын кошулган жеринде жайгашып, катуу жамгыр жааган мезгилде селдин каптоосуна калат. 2013 жылы жазгы жаандан сел үйдүн короо сарайына чейин кирип келип, материалдык чыгашага да алып кирген. Мыналам аймактык кеңештин депутаттары жергиликтүү бийликке кайрылып, дамба куруу маселесин чечип берүүнү суранган. Бийлик өкүлдөрү көйгөйдүн чечилишине кандай аракеттерди көрүп жатышат? Арген Нуров айтып берет. Курманжан датка 2 аймактык кеңешине караган дача участкасында жыл сайын кооптуу абал калкты чочутуп келүүдө. Күн ысыганда жердин жумшаруусу менен аба ырайы бузулуп, жамгыр, мөндүр жааган убакта сел келип турат. Жергиликтүүлөр шаар бийлигине бир нече ирет кайрылууларынан майнап чыкпай келген. Арга жокто мында кооптуу абалда күн кечиришкен 80 үй бүлө кырсыкты болтурбоону Кудайдан гана суранып келишкен. 2014 жылы июнь-июль айында акыркы сел келди, ошол 7 жолу каптады ошол жылы. Биз сел.
Aynı gramkalardan üydün içine çeyin girip gitti. Yemçesi kanda da cerdan bergen. Çok rahmat. Oşonda bizim zavorlardı, üylerdi, göp nemelerdi kulatıp uğratıp düşürüp gittiler. Üydün içine çelektep su taşıgan günlerimiz oldu. Sırtka taşıp kum taşıgan günlerimiz oldu. Balağız üydün içinde kalıp araldı. Alı öt albay kıynalıp kalan günlerimiz oldu. Ayvay çoğalak zararlı tarttık da. Dacha uçastkasının başçağında en korkunuştuğu iki jılga var. Alardın uzunluğu 7 kilometreden aşat. Jaan kar jaagan uakta mına oşol jılgalardan toprak aralaşkan su toptolu oturup çoğun selge aylanat. Jaşoochular avarayı buzulganda ile tün uykusun buzuşup suuk ısıkka karabay daro sırtka çıkıp duruşat. Aymaktı kengeştin jana kvartaldık komitettin jetekçileri sonku 2-3 yıldan beri özgöçö kırdaalдар министрлигине Ош мэриясына кайрылып жатып, акыры 2 жылганын кошулган жерине дамба курулуп жатат. Мындан сырткары дачадагы турак үйлөрдүн коопсуздугу да күн тартибине келген көйгөй. Айлардын жаан чачылдыгына байланыштуу биздин мынал жерде үйлөрдүн жайланышкан жерлери бул ак топуракка жайланышкан. Ak toprak su tiydi de geçende sastavındağı tuzlar arkanda mineral zatlar yerip bu çökkönge cevosu göçkönge manday koop durak oşunda uçaska yerlerimiz var. Bu boyunca da hazır Özgür Çakırdal'da ministerine ataya biz cihazıp alar komisya tüzüp komisya arkalı bitbarın gelip görüp geçişti. Dacha айылында дамба курулуп жаткан жердин үйдө тарабында да бир топ кочолук жашашат. Тургундар эң чоң дамба жылганын баш тарабына курулушу керек эле дешет. Анткени дамбага суу толуп, андан ашып кетсе кайра эле турак үйлөрдү сел каптап, адам өмүрүнө зыян келүүсү мүмкүн дешет. Курманжан датка аймактык кеңешинин жетекчилери буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлигине кайрылышып, маселени жөнгө салып берүүнү суранышкан. Ага чейин алыс жерден бул дамбаны куруп койгонубузда belki dambadan giyinki jaktan daha düşüp. Oşon üçün biz 2-3 yerge damba kurganga bizde şunday masle jar alıp attı. Oşon üçün biz oşol jerde jasadık. Oşol al jere gelgende dagı biz özünün proyektisin oşol jasaganda uklonnu kılıp jasaganbız. Birinci kel su toptolot, suunun kölömü köyögön sayın şekinden uureyünü kötörülöt. Kötörülüp kelgenden bul jakta oşo 530 mm'lik турбабыз бар чоң. Ошол турба менен чыгып туруп, буякта ирригационный система ошол арыктар менен кетет. Суу азайыпчы. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык башкармалыгы дача участкасындагы дамбанын курулушу менен калктын коопсуздугу толук сакталат деп билдирди. Эске салсак, 2012 жылы бул аймакта дал ушул 2 жылгадан сел агып түшүп үйлөрдү каптаган. Бактыга жараша адам өмүрүнө зыян келген эмес. Дача участкасында учурда 800 чукул кожолук жашап, аймакта мындан башка социалдык көйгөйлөр да көп. Арген Нуров Самас Айдаматы уулу жумалык аналитикалык программасы. Жыл башынан бери Араван районунда балдарын эмдетүүдөн 56 үй бүлө баш тартты. Алардын көпчүлүгү эмне себептен бул кадамга барып жаткандыктарын дарыгерлерге айта беришпейт. Болгону балам ооруп калса өзүн жооп берем деген тилкат жазылып алынат. Дарыгерлер тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөнү менен алардын саны суубай келүүдө. Кененирээк кесиптешим Сымбат Абдакимовдун материалында. Araban rayonunda baldarın emdetüüdön baş tartkan üyblöylördün sanı ösüüdü. Bul turalu Araban rayonduk üyblöylük dargerler borborunan bildirişet. 2003 yıldan tartıp el arasında emdü turalu ters pikirler jaralıp baş tartkandar çıga baştasa, 2008 yıldan bugünkü küngö çeyin alardın sanı 700'dön aşkan. Jıl başından beri görsötkuç 49'a jetse, dağı jaŋı törülgön ımırkayın emdetüügö 2 ay aralığında 7 üyblö makulduk bergen emes. 2015 yılda kızamık orusu buldu Kırgızstan boyunca. Oşonda imnine albağan baldar oruğanı var. Oşolar kövrağa uğradı. İmnine vaksin albağan baldar. Malımatı internet saytlardan alatışat da. Oşon için bizde üzlüksüz ele oşa tüşüntürü işleri alıp barılatat. Oşa tüşüntürü işlerden keyinki algan dariyan var. Albağan dariyan var. Мындагы дарыгерлер элди 8 аймакка бөлүп карашат. Маалыматка караганда ар бир аймактан 1200 чукул жараан катталган. Айрымдары төрөлгөндөн тартып балдарын эмдетпесе, дагы бирлери бири-биринен уккандары боюнча эмдөөнү кабыл алышпайт. Анткени менен ооруга чалдыккан учурда алар кадимкидей дарыгерлерге кайрылышат. Бизде прививка албагандардын саны көбөйүп баратат. Алар аз болгондо, эгер эпидемиялык оорулар таркап калса, ошолордун алдын алганга оңой болот эле. Биздин айыл өкмөттөр, билим берүү мекемелерибиз жана башкалар менен чогуу иштешсек жакшы болот эле.
Биздин чыгармачыл топ эмнеден эмне себептен баш тартуулар болуп жаткандыгын билүү максатында тизмеде турган айрым үй-бүлөлөрдөн жооп алууга аракет жасадык. Бирок бир адамдын гана пикирин алууга мүмкүн болду. Айтымында балдарын эч кандай эмдөөдөн өткөргөн эмес. Жүзүн көрсөткүсү келбеген жаран эмдөө үчүн алып келинген дарылар чет өлкөдөн акысыз келет дейт. Негизгиси анын курамы тууралуу маалыматтын жоктугу анын бул кадамга барышына түрткү болгонун айтат. Али баланын уже миясын рожолантырмай коёт экен. Баланын мээсин иштетпей коёт экен. Бул нерсени Европада ойлоп табышып, Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан башча айтканда мусулман адамдарды кыйын болуп чыгып кетпесин деген максатта жиберилет. Бул болсо бизде ошентип жүрбөйт элек да. Америка, Лондон, Парижде жүрмөкпүз да. Ал эми дин өкүлдөрү дене Кудайдан берилген аманат экендигин билдиришет. Ооруп калган учурда анын дабасын табып дарыланууга ар бир адам милдеттүү. А эгер оору да Кудайдан берилген деп дарыланбастан өтүп кетсе, Кудай алдында жоопкер болот дешет. Дин өкүлү билдиргендей, дарыгерлер эмдөөнү калктын саламаттыгы үчүн жүргүзүүдө. Бул жерден эч кандай саясат издөөнүн кереги жок экендигин белгилейт. Айтымында эгер чындыгында ден соолукка терс таасири болсо, ийне саюунун ордуна сууга деле кошуп берип коймок да деген пикирин билдирет. Ошо мисал катары биз ажыга жөнөгөндө бизден эмдөө жүрөт. Ошол жерде дагы бизден аэропорттон киргенде дагы ал жактан эмне кылат? Биринчи ошол эмдерге кагазды сурайт. Ошондуктан мен айтам, бул эч кандай адамга зыян деле жок. Ошондон жалпы мусулман коомчулугу биз мындай бир чоң бир маселе жаратпайлы да бул жерденчи. Мен өзүмө мисал алсам, мен балдарыма баарына БСЖ бардык эмдөөлөрдү алдырып келатам. Адистердин айтымында эмдөө кече же бүгүн чыга калган жок. Союз мезгилинде да эмдөө жүргүзүлүп келген. Андыктан саналуу мамлекеттер гана эмдөө алат деген болбойт. Дарыгерлер эмдөөчү каражаттар кайдан, кантип чыгарылганы тууралуу маалыматтар так жана ишенимдүү экендигин белгилешет. Кыргызстанга Россия мамлекетине сатылып алынып, жарандарга эмдөө акысыз жүргүзүлөт. Бирок келген ар бир дарыны атайын лабораторияда текшерүүгө өлкөдө азырынча мүмкүнчүлүк жок. Ар бир оорунун өзүнүн вирустардан же болсо өздөрүнөн эле ошо эми бактериялардан алып туруп ошолорду кайрадан лаборатория жолунда ар бир терс таасирин тийгизе турган нерселердин баарын жокко чыгарып туруп андан кийинки зыянсыз жасалган дарылардын негизинен жасалган нерселер да. Мына өзүңүздөр билесиздер, мына жыланды деле алсак деген ошо жылан кайсы жылан чакса ошонун эмеси менен дарылайт да. Статистикалык маалыматтарга таянсак, өлкө боюнча 2015 жылы эмдөөдөн 11 миңге чукул жаран баш тарткан. Ал эми өткөн жылы Ош шаары боюнча 502 жаран балдарына эмдөө алган эмес. Алардын ичинен интернеттен окуган маалыматтары боюнча 123, диний көз карашта 350 жаран катталган. Негизинен медициналык талаптарга ылайык ар бир адам 16 жашка чейин 11 түрдүү ооруга каршы эмдөө алып турушу керек. Андан кийин ар 10 жыл аралыгында эмдөөдөн өтүп туруу сунушталат. Бул жарандардын өз эрки болгондуктан баш тарткандыгы үчүн эч ким жоопко тартылбайт. Адистер жер жерлерде түшүндүрүү иштери жүрүп жатканын айтышат. Бирок ал натыйжасыз. Андыктан ак халатчандар бул нерсени элдерге жеткирүүгө жапа тырмак киришүү керек дешет. Сымбат Абдакимова, Шахрух Иминжанов, жумалык аналитикалык программасы үчүн. Сиздер жумалыкты көрдүңүздөр, кечиңиздер күнүңүздөр кутман болсун. Келе жаткан аптабызды жалаң гана жагымдуу окуялар камтысын. Саламатта калыңыздар.